Жаралган соң бул дүйнөгө болуп айбан, адамзатка теңелүү бизге кайдан? Аламат ошол өрттөн аман калып, жашоодо ошол болду тапкан пайдам. Бир күнү бөлтүрүгүм уктаганда, таш чайнарды ээрчип алып ойго түштүм. Ошол күн дагы боздоп каларымды, аттиң ай, сезбедим да, кайдан билдим. Баланын күйүтүнөн тайып барам, короого кирип барам ала жанды. Айлана бөлтүрүгүм жыты келип, бостондун короосунан кетпей койду. Күндүзү кыдырсам да, а түндөсү тээ бийиктен тиктеп турам ошол ойду. Боздодум, жалгыз калдым бул дүйнөдө. Бөрүнү эмне жараттың бул дүйнөгө? Жыргалынан азабы ашып түштү. Алып кетчи, алып кетчи бөрүнү өткөн күнгө. Ташбордук, көрө албастык ач көздүгүң, адамзат акыйкатты көзгө илбедиңер. Өзүңөр өксүтүп жаныбарды, уялбастан кайра мени тилдедиңер. О, Кудай эне, бөрү эне, мени карачы бери, мына мен ак бара муздак тоолордун арасында шордуу болуп жалгыз олтурам. О, адамдар, ааламды акылы менен башкарган адамдар, силердин ушунча бооруңар ташпы? Мен минтип өрттөнүп күйүп бүттүм. Көз жашым төгүлгөнүн көрүп атасыңбы? Өксүп, өкүрүп буулганымды угуп атасыңбы? Бөлтүрүктөрүмдөн айрылдым. Кайда менин бөлтүрүктөрүм? Кайда? Алар кайсы күнгө туш келишти? Бөрү эне, бөрү эне, түш бер, жаныма кел, чогуу өксүп, чогуу боздоп ыйлайлы. Мен сени өзүм туулуп өскөн улуу чөлгө алып барайын. Ал эми бул жерде бизге орун калган жок. Мына бул тоолордун арасына түшүп кел. Бирок бул жерде да бизге орун калган жок. Бизге эч жерде орун калбады окшойт. О, Кудай эне.